Саламатсыздар, урматту телекөрүүчүлөр, назарыңыздарда актуалдуу маек. Биз бүгүнкү сүйлөшө турган темабыз Нарын облусунун электр тармагында жасалып жаткан иштер, кышка даярдыгы, көйгөйлөр жана ийгиликтер. Биздин суроолорубузга Нарын электр тармактар ишканасынан башкы инженер Өмүрәлиев Бакыт Чоюнбекович жана Нарын электр тармактар ишканасынын капиталдык курулуш жана жалпы маселелер боюнча директорунун орун басары Үсөн Алиев Залкарбек Үсөнәлиевич жооп берет. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз түз эфирдебиз. Эскерте кетели, 0708 19 84 84 WhatsApp номери иштеп жатат. Бул темада суроо сунуштарыңыздар болсо, жазыңыздар. Биз алгачкы суроого өтө берели. Эң алгач көрүүчүлөрүбүз багыт алып суроо сунуштарына таанышып алсын. Алгач ушул сиздер аткарып жаткан жумуштун көлөмүн билсин. Карамагыңыздардагы энергетикалык объектилер, тейлеген аймактар туурасында кененирээк маалымат бериңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Мен ушул Нарын электр тармактар ишканасында баш инженер болуп эмгектенип келатам. Жалпы ушул биздин ишкана боюнча кыскача бир маалымат бере кетейин. Биздин жалпы ушул тейлөөбүздө электр жабдууларыбызга токтоло кетсем, бул 35 киловольттон жогорку чыгалуудагы жалпы 57 подстанциябыз бар. Муну чейин баягы өзүнчө бөлүп кете турган болсом 220-110 10 киловольт жогорку чыгалуу киловольттогу подстанция, бул бир подстанциябыз бар. 110-35-10 жогорку чыгалуудагы подстанция, 18 подстанциябыз бар. Анан 35-16 жогорку чыгалуудагы 38 подстанция, ошо жалпы ошо биздин тейлөөбүздө турат. Андан тышкары жалпы бул аба чуалгыларыбыздын узундугу 1-2 километрдин тегеретесинде биздин тейлөөбүздө турат ошол. Рахмат. Ушул мына кыш бат эле босого келип калат дегендей. Анан ушул жаз жай айларында аткарылуучу оңдоп түзөө курулуш жумуштарыңыздардын акыбалы кандай болуп жатат? Өз убагында аткарылып жатабы? Даярдык кандай? Бүгүнкү күндө бул биздин Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин токтому 265-чи токтому буйругу чыккан. Ошол токтомдун негизинде 23-24 жылга карата ушул даярдыктарыбыз абдан кызуу жүрүп жатат бүгүнкү күндө. Бүгүнкү күндө мына аба чуалгыларыбызга токтоло кетсем, жалпы 9000ге жакын изолятор алмаштыруу иштери каралган. Мунун ичинен бир 3000-4000ге жакын уже бүгүнкү күндө толук аткарып бүтүп калдык. Калган уже баягы жылдын аягына чейин толук аткарып бүтөбүз. Биздики баягы жумуштарыбыз негизги бизнес план түзүлөт. Ошол бизнес пландын негизинде ремонттук оңдоо иштөө жумуштарыбыз апрель айынан баштап октябрь, ноябрдын башы, ошо октябрдын аягы, ноябрдын башы биринде толук бүтөт, токтойбуз. Ушул кышкы убакта октябрь, ноябрь, декабрь, январь, февраль, март айлары биздики баягы ошол учурда эле калкты сапаттуу тейлөө, анан жанагындай бүлүнүүлөр болгон учурларда ошолорду жоюу максатында биздин кесиптештерибиз иш алып барышат ал жакта. Рахмат. Ушул кийинки суроону сизге узаталы. Залкарбек Үсөнәлиевич, айтсаңыз, тармакта капиталдык курулуштарга жооп берген адис экенсиз. Бизде кийинки учурларда экономикабыздын бир аз өсүшү менен тармакта да жаңы курулуштар пайда болсо керек. Саламатсыздар, урматтуу сыналгы көрүүчүлөр. Ооба, өзүңүздөргө белгилүү болгондой, быйыл биз дагы 2023-2024 жылкы кышка даярдык боюнча капиталдык курулуштар боюнча жылдын башында бизнес планыбыз менен ишибиз белгиленген. Жалпы суммабыз 248 миллион сомго ишибиз белгиленип, анын ичинде ар кандай рестерден биздин тийиштүү кызматтардын негизинде кышка даярдык боюнча иштер келип, курулуштар, оңдоо түздөөлөр иштери боюнча иш алып барып атабыз. Бүгүнкү күндө жалпы аткарыгыбыз боюнча 6 айлык жыйынтыгында 119 миллион сомго план берилсе, 123 миллион сомго аткарып болуп, бүгүнкү күндө 103% ишибиз аткарылып атат. Негизги күндө кышка даярдык боюнча капиталдык курулуштар боюнча жумуш кызуу жүрүүдө. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз түз эфирдебиз. 0708 19 84 84 номеринде WhatsApp'ка
жазыңыздар, алдыда жазылып тұрады телефон номері. Біздің алғашқы көрүүчүбүздүн суроосун окуй берели. Аба чубалгылары, трансформаторлар дейт, көмөкчү жордон деп коебуз, линиялар дейт, зым карагайлар дейт, ушунун баары тең сырттан ташылып келинеби, оңбогондой каражат жумшалса керек. Биз өзүбүздөн өндүрсө болобу деген кызыктуу суроо келди. Абдан туура суроо берилди. Чынында бизде өзүбүздө ушунун баарын өзүбүз чыгарсак абдан жакшы болмок. Бирок тилекке каршы мына акыркы канча мына 30 жылдан ашык убакта ушул энергетика тармагына мынчалык азыркы ушу акыркы 2 жылдан бери көп басым жасалган эмес да. Буга чейин мына каралбай да алганбыз такыр эле. Чынында бардан жоктон бар кылып ушуга чейин иштеп келген. Эскилеп деп. Эскилиги жеткен ушунчалык баягы биздин баягы көмөк чордондору сабат чолубуз чынында эскилиги жеткен. Анан мына акыркы 1-2 жылдан бери жакшы басым жасап бул Садыр президенти Садыр Нургожоевич тарабынан колдоо көрсөтүлүп мына энергетика тармагында канча алгылыкты аябай жакшы жумуштар жасалып атат. А чынында биз азыркы күндө өзүбүз трансформатор завод мисалы өзүбүздө жок. Баягы оңдоп түзөө иштерин жасаган кишиники мини мына цехтер же менчик цехтер бар. Эми ал ар бир анчалык көлөмдөгү трансформаторлорду оңдоп түзөөгө чынында эле кыйын болуп калат да. Сырттан сатылып алганда бир трансформатордун баасы бир канча кымбат турат. Анын баары тилен канча акча каражат керек. Анан бүгүнкү күндө ошол жанагы тариф саясаты тариф көтөрүлөдү. Ошол көтөрүлгөн тарифибиздин ошол бөлүнүп аткан акчанын баары бир максаты бүт ошол электр жабдууларыбызды жаңыртуу максатында акыркы мына 30 жылдан бери тариф маселеси такыр көтөрүлгөн эмес ушуга чейин. Такыр каралганда эмес. Анан бүгүнкү күндө мына жакшы буюрса көп трансформаторлорду алмаштырып атасыз. Былтыр эле эсептегенде былтыр эле мына эсебибиз менен бир 45 трансформатор жалпы биздин область боюнча алмашылды. Быйыл деле где то бир 20-20дан ашык трансформатор быйыл да каралган. Аларды да буюрса алмаштырып жатабыз. Анан аба чубалгыларынан бизде чынында бул жанагы зым тиректерди өзүбүздүн внутренний ички рынокто жетишсиз көп мындай камсыз кыла алышпайт. Эми баягы биздин талаптарыбызды өндүрүлөт бирок азыраак да. Эми элестетиңиз, эми бизде канча жалпы бул биз нарын аймагы эле эмес, жалпы кыргыз биздин мамлекеттик жалпы алганда эле ошонун баарын канчалык анан ал жерде зым тиректерибиз бар, эскилиги жеткен кээ бир зым тиректер. Мурунку жыгач зым тиректерибиз канча турат азында биздин өзүбүздө эле нарында эле көп ошондой зым тиректерибиз бар. Анан буюрса жакшы ошолордун баарын четинен алмаштырып келе атабыз. Аба чубалгыларын дагы толук алмаштырып бүт ошол элди биздин өзүбүздүн элибизди жакшы сапаттуу электр энергиясы менен камсыз кылабыз деп бүгүнкү күндө ошо күнү түнү энергетиктер ушу элдин кызматында. Рахмат. Кошумчаңыз барбы? Мен да кошумчалай кетейин. Жаңы эле кардардын суроосу боюнча туура айтат. Бүгүнкү күндө биз ушул жалпы нарын электр тармактары ишканасында зым тиректерди алмаштыруу боюнча бүгүнкү күндө темир бетон буюмдарын жасоо цехи даярдалып бүгүнкү күндө ачылуу астында турат. Нарында. Нарын областында буюрса биздин нарын электр тармактары ишканасында бүгүнкү күндө даярдалып быйылкы жылга буюрса ошол темир бетон чыгаруу ишканабызга бир 2000 болжолдуу зым тиректи чыгарууга болжолдонгонбуз. Быйылкы ишкана жаңы түзүлүп буюрса иш ыргагында жүрүп атат. Негизги биздин нарын электр тармактары ишканасында жалпысы 84726 жыгач зым тиректер бар. Ошонун ичинен алмаштыруу үчүн ушу биз болжолдоону сырттан да келип атат. Өзүбүздүн нарын Кыргызстан улуттук электр тармактары ишканасынан да бизге муктаждама негизинде анан ошо өзүбүз да ушу бүгүнкү күндө чыгарып быйылкы жылда 2000 болжолдоп жылдан жылга ошону өсүш кылып кардар суроо бергенде өзүбүздүн да бир ишкана негизинде зым темир бетон зым тирегин чыгарууга жакшы ишканабыз түзүлүп иштеп туруп атат да бүгүн. Кубаттуулугу өндүрүү менен көлөмү кандай? Өндүрүмдүгү ошо бир жылга быйылкыга 2000 зым тиректи чыгарууга болжолдонууда. Жакшы. Бул эми ошол кесиптешим айтып атпайбы? Ошол 2000ге баягы эсеп менен алынып жок дегенде бул бир райондун муктаждыгын жабат деген сөз. Эми буюрса ошорекиге аракет кылып атабыз. Азыр эми баягы бул жаңы ачылып жаңы биз иш алып бара баштадык да. Анан баягы буюрса өзүнүн угунда бир жакшы нукка түшүп алсак кесиптешим айткандай ошол жылына бир 2000ге чейин чыгарып
алмаштырып турсак анда бул биздин арын аймагында аябай жакшы жетишкендиктерге жетишмекпиз да. Бүгүнкү күндө мына канча зымтүрөктүбүз, жыгач зымтүрөктөрүбүз бар. Аларды алмаштырып алсак кандай жакшы болот? Бул абдан жакшы жаңылык экен. Бул жакшы маалымат экен. Кийинки көрүүчүбүздүн суроосуна өтөбүз. Жаңы конуштарды карап коюп жатасыздарбы? Жаңы конуштарды сапаттуу электр зымдарын тарта тургандай деп. Жаңы системаны орнотуп турган. Эми бул жаңы канча жаңы конуштар? Жаңы конуштарга жаңы конуштарга негизи бул айыл өкмөттөрү тарабынан каралып, айыл өкмөттөрү тарабынан ошолор кете турчу чыгымдары ошол айыл өкмөтү тарабынан негизи көтөрүлөт. Биздин бул бизге тийиштүү биздин баланса дагы турган жанагы аба чолуларыбызды биз тээлеп жыл сайын ошолорду четинен капиталдык оңдоолот, анан жанагы учурдагы оңдоо ошол иштерин жасап акырындан жасайбыз. Негизи бул жаңы конуштардыкын болсо жергиликтүү ошо айыл өкмөттөрү тарабынан бир бизге дагы бир жардам катарында болобу, өздөрүнүн сунуштарын берип ошол материал жагынан жардам болсо биздин балдар бүгүнкү күндө мына атайын спецтехникаларыбыз дагы жакшы буюрса, мына былтыр дагы быйыл дагы спецтехникалар менен камсыз болуп атабыз, анан ал жагынан болсо биз жардам бергенге мүмкүнчүлүгүбүз бар. Ошого биякта көрүүчүбүз, ошол көмөк көрсөткүлө өзүңөр дегендей дагы сөздөр болуп атат дейт да. Биздин эми баягы колдон келген жардамыбызды баягы күн болот, түн болот биз аябайбыз. Техника жөнүндө айтып калдыңыз. Биз билгени автопаркыңыздар жаңыланды. Ушу татаал аймактарда, татаал жерлерде, бийик тоолордо иш алып барасыздар дегендей, эми ошонун баарысына колуңуздар жете тургандай техникалар болдубу? Канчалык жүгүңөр жеңилдеди? Эми былтыр мына 20-нын тегеретесинде ушу былтыр быйылкы алганда ушу 20-дан ашык атайын спецтехникалар, мунун ичинде манипулятор атайын манипуляторлор келди. Андан тышкары жана бригадалык автоунаалар, сиз азыр жаңы айтып кеттиңиз, бул тоолуу жерибиз депчи, ошого ылайыктуу атайын техникалар менен да камсыз болдук. Андан тышкары мына ушул канча жылдан бери спецтехника камсыз болбой келгенбиз да бизде биякта. Ошол эле экскаваторду алсак болот, мына азыркы күндө жаңы экскаваторлор келип ар бир мына биздин жалпы нарын аймагы боюнча райондук электр тармактарына таратылып берилип, бүгүнкү күндө жакшынакай иш алып барып келип атышат ал жакта. Кийинки көрүүчүбүздөн дагы бир суроо келди. Нарын мамлекеттик университетин бүтүргөндөр мыкты кадрлар чыгып жатабы, ушул кадрлардан аласыздарбы дейт. Жергиликтүү окуу жайынын энергетиктерине кызыгып жатышат окшойт, потенциалына иштешеби? Эми ал жакшы суроо берди. Конечно, бизде бүгүнкү күндө мындай кесипкөй адистерибиз чынында аз. Кесипкөй жакшы өзүнүн жумушун билген, жакшы сүйгөн кесипкөй адистерибиз болсо, университетте мына жакшы окуп, жакшы билим алган, ошого өзүнүн кесибине татыктуу жакшынакай биздин кыздарыбыз, уулуларыбыз болсо келсин, биз карап чыгабыз, анан колубуздан келген жардамыбыздын баарын биз бергенге аракет кылабыз. Рахмат. Кошумчаласаңыз, ушу атайын окутуу борборлору бул ишканада барбы? Анткени баягы сырттан жаңы окууну бүтүп келген адис деле даяр эмес да. Окутуу, сиздердин ишке көндүрүү деген ыкмалар колдонулабы? Туура. Биздин ушу нарын электр тармактары ишканасында атайы окутуу борбору бар. Сиз айткандай ошо ар бир кесипкөй адамдарды маал менен өзүнүн иш болуна жараша жылына окутуу, билим деңгээлин жогорулатуу негизинде иш алып барабыз. Бул жакта ушул иш жөнүндө абдан көп кандай талаптар коюлат, эмне критерийлерге жооп бергендер иштейт деген суроолор болуп атат. Эми жалпы кыскача айтыңыз. Негизи эми кесипкөй адистер ошол өзүнүн кесиби боюнча, талабы боюнча диплому болуш керек. Бул сөзсүз түрдө диплом. Азыркы бүгүнкү күндө биринчи кезекте ошо диплом талап кылынат бизде. Диплом болсо анан өзүнүн ошо кесибин жакшы билген болсо, анан мына кесиптешим да айтып кетпедиби, бизде ошо үзүстө окутуучу борборду бар депчи. Андан тышкары биз бияктан атайын багыттама берип Бишкекте өзүнүн окутуу борборубуз бар. Бул ошо жалпы улуттук электр тармактарына тиешелүү, ошол жакта дагы билимин улантып ошол жака биз багыттама беребиз. Ошонун негизинде барып ал жактан дагы өзүнүн квалификациясын жогорулатып келсе болот да. Рахмат. Кийинки сурообуз ушу биздин өткөн кыш мезгилиндеги сиздер тарткан көйгөйлөр кандай болду, тоскоолдуктар эмнеде болду, анан алдыдагы кышта божомолуңуздар кандай? Эми былтыркы көйгөйлөргө токтоло кетсем, чынында кышында электр энергиясын биз ойлойбуз да, электр энергиясы
бир учурда мындай чыккан кандайсын ба колдонулган учурлар кышкы маалда көбүрөөк колдонуп ала атпайбыз электр энергиясын. Ошол убакта биздин нагрузкаларыбыз элдин керектөөсү жогорулап чыгат. Ошол учурларда жана андай трансформаторлорубуз кээде күйүп кеткен учурлар болот. Аба чолуларыбыз биздин жанагы аба ырайына жараша кээ бир жерлерде баягы катуу жаан жаап кар жааган жерлерде ошондой жерлер баягы кээ бир жерде аба чолуларыбыз үзүлгөн учурлар көп болот. Анан аларды баягы өзүнүн учурунда жоюу үчүн атайын бригадаларыбыз убагында ыкчам иш алып барышат ал жагынан. Анан эми ошол убактарда кичине баягы элибизге кичине анча мынча баягы көйгөй бүрткө жаралып калат. Бир мисалы бир трансформаторубуз иштен чыгып калса ошол трансформаторду барып алмаштырып оңдоп алып барып оңдоп келгенге бир саат бир жарым сааттын убактысында кетип калат кээде. Аягы 73 Камчыбек деген көрүүчүбүздөн келип атат. Ак Моюн участкасына техника качан берилет дейт. Ак Моюн участкасына азыркы бүгүнкү күндө жалпы келип аткан бригадалык автоунааларыбызды чынында эң жетишпеген баягы аябай жолу каталыраак анан тейлөөсүндө турган аба чабалары трансформаторлор көбүрөөк жактарга ушул жактарга берилди. Анан буюрса эмки дагы күтүп атабыз, дагы ошол атайын техникалар келет деп ошо бригадалык келсе карап туруп андагы бөлүп бергенге биз толук мүмкүнчүлүгүбүз болот. Рахмат. Кийинки көрүүчүбүздөн суроо. Биз эмнеге коңшу өлкөлөрдө же өнүккөн өлкөлөрдөгүдөй күн шамал энергиясын пайдалана албайбыз кеңири дейт. Бул багытта адис катары жооп берсеңиздер, мунун кандай тоскоолдуктары бар биздин өлкөдө альтернативдүү энергия булактарын жөнүндө адис катары сурап жатышат. Абдан туура жакшы суроо берилди. Бул багытта чынында айтканда акыркы мына 1-2 жылдан бери аябай алгылыктуу жумуштар уже башталды. Азыр баягы элибизге жакшы мындай маалымат жетилек да. Биз баягы өзүбүз кесипкөй болгондон кийин бизге билинет көрүнүп турат да кайсы жерде кандай иштер алып барылат. Мына бүгүнкү күндө эле көлдө жанагы ысык көлдүн тегеретесинде ошол жакта дагы жана бир эки торагайгарда анан балчынын кире беришинде ошол жерде күн энергиясын ала турчу атайын электр станцияларды жеке сектор аркылуу. Бул эми жеке секторго тиешелүү болуп калат, бирок мамлекет ошол күн чыгарган электр энергиясын биз мамлекет сатып алат да, анан кайра ошол экинди элге таратып элге сатат. Андан тышкары эгер жайкы учурга келсе жайында баягы элдин электр энергиясына болгон керектөөсү азыраак болуп калат да, ошол учурларда экспортко чыгарганга бизде мүмкүнчүлүк болот да. Анан азыр генерация конечно бизде көбөйгөн сайын көбөйсө абдан жакшы ал. Анан бул мына чакан гэстер ал боюнча дагы бир топ алгылыктуу жумуштар алып барып атышат. Азыр бүгүнкү күндө жакынкы бир 2-3 жылдын аралыгында Кудай буюрса ал жактан дагы жакшы бир өзүбүзгө бул бир мындайча айтканда чоң жардам болот да. Дагы бир көрүүчүбүздүн суроосун сизге узатып коеюн. Күн энергиясыбы же шамал энергиясы артыкчабы деп көрүүчүлөр суроо берип жатат. Ушул шартка жараша да, кайсы жерде эгер шамалдын багыты көп боло турган аймактар болсо ошого жараша, эгер күн багытында боло турган болсо ошого жараша да. Анан бул жерден биз айтыш кыйын болуп калат. Кийинки көрүүчүбүздөн жүрөт суроо. Трансформатор үйгө жакын жайланышкан учурларда арыз берсек көчүрүп кете аласыздарбы? Негизи бул трансформаторлор өзүнүн баягы жердин чечимине жараша ошол баягы мурун бөлүнүп берилген аймактарга ошол жерге туруп калган да. Анан кээ бир баягы кардарларыбыз ошол короосун короо жайын тоскондо ошол трансформаторлорду баягы кээ бир учурлар ушундай бир учурлар болуп калат, короо жайларында ошо биздин трансформаторлорду кошо тосуп алган учурлар болот да. Анан ошол учурларда биз тарапка ошол бир мындай кайрылуу каттары келет. Анан карап чыгып эгерде башка жака көчүрүүгө мүмкүнчүлүк болсо биз аларды көчүрүп бергенге аракет жасап ошо толук ал жака жумуштарыбызды жасайбыз. Анан эгерде көчүрүүгө мүмкүн болбосо анда ал жерден жылдырганга биз мүмкүнчүлүк болбойт да ал жерден. Анткени бул жерде баягы жер маселеси эң биринчи орунда турат. Анан мисалы бир эле айыл өкмөтүнө барып эле биз могул трансформаторубузду жылдырасы мага могу жактан жер бергиле десек ал жөн эле бере бербейт ал жерде дагы. Алда может бирөөнүн менчик жери болуп калышы мүмкүн. Ошол жер маселеси кичине маселе жаратып коет да бул айыл өкмөттөр тарабынан. Негизи эгерде айыл өкмөт тарабынан ошол бизг
ушул берилле турган болсун, бул жерге ушул жерге көчүрүүгө уруксат берилсе, биз ал экономический жагындагы анан тейлөө жагын карап чыгып туруп, кандайына кошконго туура болот, ошол жактан карап туруп, эгер жылдырганга мүмкүнчүлүк болсо, биз жылдырып беребиз. А эгер мүмкүнчүлүк жок болсо, ошол кардар менен сүйлөшүп, анан бул баягы закондуу жагын карашыбыз керек биринчи очередь. Биз анткени закон негизинде гана иш алып барабыз, закондон чыгарып биз чыга албайбыз да. Ушул жакынкы жылдары эле ушуга байланышкан кырсыктар абдан көп болду эле өлкө аймагында, биздин областта да катталды эле. Башында ушул трансформатордун четтеринин баары коопсуздандырылбагандыктан балдар кирип кеткен учур болду эле. Деги эле ушул коопсуздук жагы кандай каралып жатат? Сиз жооп берип болуп, ким жооп берет? Коопсуздук жагы чынында буга чейин бул багытта дагы жакшы алуктуу жумуштарды жасап эле жасап келатабыз. Трансформаторлордун чекелерин атайын тосмолорду тосуп, бүгүнкү күндө ошол аймактарда кооптуу жерлерде трансформаторлорду биринчи кезекте ошолорду бүгүнкү күндө чекелерин тосуп, ошол жакта жашаган биздин кардарлар менен мындай түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, трансформатордун жанына жакын барганга болбойт деп, ал жерге жана трансформатордун беттерин атайын өзүнүн белгилери бар, ошол белгилерди коюп жакшынакай мындай биздин калкыбыз менен жакшы мындай тыгыз байланышта иш алып барабыз ал боюнча. Ушул четтерин тосуп коопсуздандыруу да сиздердин моюнуңуздарда да, же жергиликтүү айыл өкмөттөр? Жок, ал толук жок, толук. Эгерде трансформатор биздин бизге тиешелүү болсо, биз ал жерде ошол трансформаторду жээгин толук тосуп жаап беребиз. А бул жанагы кардарлардын жеке менчик трансформаторлору болуп калат эмеспи? Аларга биз жооп бере албайбыз. Аларга баягы биз кат түрүндө, кагаз түрүндө эскертме беребиз. Ореки трансформатордун жээгин тосуп, жакшынакай баягы техникалык тейлөөсүн карап, оңдоп түзөп, жакшынакай колдонсун деген багытта биз каттарды беребиз аларга, алар менен да иш алып барабыз. Рахмат. Кийинки көрүүчүбүздөн суроо. Электр энергиясы ортодо жоголду, уурдалды, потеря болду деген сөздөр көп айтылчу эле. Ортомчу компаниялар жөнүндө көп доо айтылчу эле. Ушул багытта өзгөрүүлөр кандай? Бул багыттагы өзгөрүүлөргө токтоло кетсек, азыр мурункудай баягы урдоолор, эң асынын бул жерде кардарлар тарабынан чынында көп урдоолор болуп келген, аны моюнубузга алышыбыз керек. Анан бул баягы техникалык коромдор болгондо, техникалык коромго бул жанагы аба чогулгуларындагы коромдор, трансформатордун өзүндөгү жоготуу деген болот. Аларды эсептеп келгенде бир 10% тегеретесин дагы да чыкпай калат кээде. А жалпы бирок бул жана коммерциялык жоготууларга бул чынында биз кардарлар тарабынан көбүнчө буга чейин урдоолор болуп келгенде, анан азыр бүгүнкү күндө ошол акылдуу эсептегичтер коюлуп, анан жанагы СИП деп коебуз атайын, самоизолирующий провод тартылып атпайбы? Бул мисалы, бул биздин Нарын шаары ичинде жалпы ошол жалпы где то бир 90% тегеретесинде уже эме аскөй счетчиктер орнотулуп бүтүп калды. Мурун бул аскөй счетчиктер орнотулганга чейин жалпы кором 22-23% болсо, бүгүнкү күндө 9%га толуп түштүк. Анан бул жагынан аябай чынында бизге аябай эле жакшы өсүү бар. Тарифтер жөнүндө суроолор келе баштады. Бизден Нарын областынан берилген жеңилдиктер жөнүндө билгилер келгендер бар экен. Сиз ким жооп берип коет? Жеңилдиктер, мен бул боюнча токтоло кетсем, бизде баягы тоолу аймак эмеспизби? Анан бүгүнкү күндө бизде баягы чектөө жок. Мурун бул майдын бирине чейин 1 сомдон төлөп келсек, азыр жалпы бул республикабыз аймагы жалпы мамлекетибиз боюнча 10.8%га баасы көтөрүлүп атат. Ошондо мурун 1 сом төлөп калсак, азыр 1 сом 11 тыйындын тегеретесинде төлөмдөр жүрүп жатат. А бул аз камсыз жанагындай аз камсыз болгон үй бүлөлөрүбүз бар. Алардын аларга мындай жардам катарындагы тарифтерибизди эсептесек, мурун 50 тыйындан төлөп келсе, бүгүнкү күндө 55 тыйындын тегеретесинде төлөп келишет да. Анан булардын баары тең баягы биз эмне себептен алынган? Бул атайын ошол аз камсыз болгон атайын үй бүлөлөргө ошондой жардам катарында мамлекет тарабынан бул түзүп берилген тарифтер да. Акылдуу эсептегичтер коюлуп жатат. Азыр өлкө аймагында биздин область толук камтылдыбы? Бизде областта азыркы күндө мына Нарын шаарында бир 90% тегеретесинде алып коюп уже толук буюрса бүтүп калды. Анан бүгүнкү күндө
Кочкор аймагында ал жакта да 14 миңден ашык акылдуу эсептегичтер коюлуп, бүгүнкүндө бир 2000ге жетпеген бир 1000ден тегеретесинде акылдуу эсептегичтер калды. Эми ал көбүнчө жанагындай үйүндө жок абоненттерибиз болуп калып атат. Ошол тоскоолук кичине жаратып коюп атат. Толук биз ошол берген планды жабыш үчүн. Андан чыгарып мына Жумгал өрөнүнө, Кочкорго, Актаалага, Тогузторого быйыркы план боюнча дагы ошол акылдуу эсептегичтер каралган. Эми азыр толук келе элек, эгер буюрса келсе ал жактан дагы жакшынакай иш алып барып ошол элди сапаттуу электр энергиясы менен камсыз кылабыз. Бизде убакыт аз калды, биз акыркы суроолорду берип жетишели. Мына энергетика тармагында өлкөдөгү башка тармактардагы да эле өзгөрүүлөр, өсүүлөр болуп жатканы байкалып жатат. Ушул ошондой болгон күндө дагы бизден мынча жыл каралбай калган тармак азыр канчалык бутунан туруп калды деп айта алабыз? Дагы эле көйгөйлөр барбы? Алмаштыра турган курулуштар, жаңырта турган, толук жаңылай турган багыттар барбы? Эми ал жагынан чынында канча жылдан берки эскирип жеткен жабдууларыбызга чынында эле кыйын бүгүнкү күндө. Кээ бир трансформаторлорубуздун баягы пайыздык менен алганда 70-80-90 пайызга чейинки жүктөмөнү иштеп аткан трансформаторлорубуз бар. Азыркы мына ошол баягы чоң жүктөмө иштеп аткан трансформаторлорду биринчи кезекте алмаштыруу иштерин бар. Бизде пландын негизинде баягы жыл сайын бизде план түзүлөт, ошол пландын негизинде каралып, кайсы жерде эң орчундуу болсо ошол жактарды биринчи кезекте алмаштырып, ондо түшөнгө аракет кылабыз. Ошол негизинде буга чейин баягы чынында энергетика тармагында алгылыктуу жумуштар деле болгон эмес да. Азыркы акыркы учурларда, акыркы кездерде ошо жана жогоруда айтып кеткенимби, президентибиз Садыр Нургожоевич тарабынан колдоо 100 акылдуу эсептегич тарабынан мына канча энергетиктерге атайын техникаларды тапшыруу аземдери болуп атат. Мисалы биздин ушул жалпы бул мамлекеттин ичинде ошонун баардыгын эле бул канчалаган каражат, канчалаган чыгым ал жагынан алганда, анан тышкары бул ар бир материал келе турчу бизге материалдардын көбүн сырттан сатылып алынат, сырттан ташып келет. Анан кээде ошол баягы материалдар убагында кээде кичине убактысынан кечиктирип келип калып атат. Аларды баягы келген учурларда биздин балдар улуп түшөп иштеп жакшынакай ошол жумуштарын бүтүрүп атышат. Жана белгиледиңиз, ушул ишин билген, сүйгөн кесипкөй адистерге биздин тармакта муктаж дедиңиз. Ушул азыркы өзүңүздөр иштеп жаткан кызматкерлер, жамааттын түзүлгөн шарттар бүгүнкү күндө айлык маяна дегендей кызматтык үйлөр менен камсыз болуу жактары, жеңилдиктер ушу кандай каралууда? Бияк жооп берип коюшсун. Үсүн Алиевич, сиз жооп берип коесузбу? Жооп бериңиздер. Эми бул жактан жеңилдиктерди мисалы бизде өзүбүздүн ушул иштеп жаткан биздин эле кесиптештерибиз, адистерибиз, биз ошол мекеме ишкана тарабынан дайым ошол колдоодо. Мына акыркы кезде эле бул майдан бери ксмо тариф маселеси көтөрүлүп калат. Буга чейин чынында энергетиктердин айлыктары аябай эле аз болуп келген, чындап эле аябай аз болуп келген. Азыр бүгүнкү күндө баягы дагы кичинеден кичинеден акырындык менен көтөрүлүп келатат. Өзүбүз дагы баягы четинен айлык кошулганда кубанып сүйүнүп калабыз чынында эле. Жумуштарыбыз чынында эле оор. Күздүн баягы күндүн ысыгына карабай, суугуна карабай, мисалы алыскы жерлерде кар кечип ошол суукка карабай биздин кесиптештерибиз ошол жакта иш алып барып жүрөт. Мөөнөтсүз ошол жактарда. Анан ошол биздин кесиптештерди көрүп баягы жүрөгүң жылыйт. Чынында баягы элибиз үчүн кызмат кылып жакшынакай элибизге ошол электр энергиясын сапаттуу камсыз кылганга деп күнү түнү биздин ушул кесиптештерибиз ушул күнү түнү эмгектенип жүрүшөт. Анан бул жагынан баягы бизде жакшы иштеген адистерибизге көңүл бурулат. Чынында бул жагынан баягы акча маселе жагынан болобу же ушул жайкы мезгилдерде эс алуу учурларында атайын бизде профсоюз бар. Ошол профсоюздун багыттамасынын негизинде көлгө барып эс алып келишет. Эми ал жагынан ишкана жеке биздин эле ишкана эмес, бул жалпы ушул энергетиктер тарабынан аябай
акыркы учурларда колдоо жакшы каралып жакшы келет. Бизге тилекке каршы убактыбыз соңуна жетти. Сиздерге жыйынтыкты ачуу секундтан убакыт берели, жыйынтыктаңыздар. Пикириңиздерди көрүүчүлөргө абонементтерге элибизге сиздерге ырасып билебиз. Эмне дейбиз? Биздин кызматыбызчы Теңиртөө элибизди сапаттуу энергия менен, кыштан жылуу сапаттуу энергия менен алып чыгууга милдеттештер аткара беребиз. Кошумчалайсызбы? Эми өзүбүздөн биздин ушул элибизге кайрылып кетет элем. Ар бир ушул пайдаланып аткан электр энергиясын үнөмдүү пайдаланып дегендей баягы биз көнүп калганбыз да, үйгө киргенде светти баары жаркыратып күйүп коебуз, анан күйүшкө чыгып кетип калабыз, өчүрбөйбүз. Ошол ар бир шам, бир шам чырак биз үчүн канча бул экономия. Эгерде кирдиң чыктың светти өчүрүп турсаң, ар бир бул жеке эле бизде эле эмес, бул жалпы бүт мамлекетибиз боюнча алганда деле ошо канча экономия болот. Ошол баягы менин айтарым, эми элибизге ушул электр энергиясын мындай үнөмдүү, сапаттуу пайдаланып ар бир баягы кош мамиле жасабай мекеничил болуңуздар. Өзүбүзгө баягы жоопту болсок жакшы болот эле да. Рахмат. Ушул алтындай убактыңыздарды бөлүп биздин көрүүчүлөрүбүздү сыйлап ушул темада кеңири жана кызыктуу маек куруп бергендигиңиздер үчүн чоң ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу теле көрүүчүлөр, бүгүн биз облустун энергетика тармагындагы күнгөй тескейлер, ийгиликтер жана кышка камылга жөнүндө сөз кылдык. Биздин суроолорубузга Нарын электр тармактары ишканасынын башкы инженери Өмүралиев Бакыт Чоюнбекович жана директордун орун басары Үсөнәлиев Залкарбек Үсөнәлиевич жооп беришти. Келерки эфирде дагы сиздерди бир кызыктырган темаларда сүйлөшкөнчө саламатта туруңуздар.